Саламатсыздарбы, Ысык Көл онлайн ютуб каналынын катышуучулары! Бүгүн 30-апрель, Кара-Кул шаары, авторынок. Бүгүнкү унаалардын бааларын көргөзүп берем. Мына эмесе, кеттик эле. Андыктан силер биздин баракчага катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Баштаганда эле мындай кызыл сапог, 87-жылкы, 350 000 дейт. Варианттар бар дейт. 07 162 10 56 номерине кайрылсаңыздар болот. Мына бортовой, односкатный. Ассаламу алейкум, байке! Эмнелерин жасаш керек, эмнелерин? Жасабайм. Бүт баары жакшы, сразу эле отуруп эле кеттик, иштеш керек. Жакшы. Мына идеальный дейт. Аласыздар, иштейсиздер. Жанында эле дагы бир сапог турат, односкатный, тоже бортовой, 88-жылкы, 2,4 объем, 400 000 сурап атыптыр. 07 154 35 97 номерине кайрылсаңыздар болот. Маалымат баракчасы жок экен. Андан ары кеттик эле. Бул жакта лабо, ак түстөгү, 95-жылкы, корейская сборка, 0,8 объем, двигатель после капитального ремонта дейт, новый карбюратор, масло насос и так далее. Цена 320 000 дейт. Телефону 0775 70 47 06, Фархат аты. Мындай лабо. Жанында Лифанг дейт, 2014-жылкы, бир объем, 4,5 расход, 550 000 сурап тур. 557 76 18 05. Тоже чакан экен, лабодой эле кичинекей. Биякта буханка УАЗ 3303, 90-жылкы, 2,5 объем, 10-12 расход, 200 000 дейт. Срочно 0508 29 10 89 номерине кайрылсаңыздар болот. Мындай машина бортовой. Мына жанында дагы бир буханка деп ушуну айтат негизи, бортовой УАЗ грузопассажирский, 2013-жылкы, 2,7 объем, 450 сурап тур. 555 553 46 60 22 номерине кайрылсаңыздар болот. Бул жакта Мерс гигант, 93-жылкы, 4 объем, 10 литр расход, 650 000 дейт. 708 144 148 номерине кайрылсаңыз болот. Двухскатный бортовой. Жанында Спринтер грузовой, 96-жылкы, Ылдый кетсе үч. 3 объем, есть варианты, 860 000 сурап атыптыр. Срочно дейт. 507 54 11 71 номерин кайрылсаңыздар болот. Жанында Honda степ вагон туруп калыптыр бул жака. Айдап берип эки. Чоң жанында 2003-жылкы, эки объем, цена договорная. 507 54 11 71, 4 ВД. Мындай. Бул экөө маалымат баракчасы көрүнбөйт. Бул жакта Спринтер пассажирский. Бул да грузопассажирский экен, 96-жылкы, 2,9 объем, 550 000 дейт. 707 91 22 58 номери. Опа. Дагы бир Спринтер бортовой, латвийский номерлеринен экен. TDI, 99-жылкы, 2,9 объем, 7,8 расход, 12,5 миң доллар дейт. 707 02 90 50 номерине кайрылсаңыздар болот. Биякта сапог бортовой, 89-жылкы, 3 объем, 550, 530 000 сурап атыптыр. 0555. 35 65 номерине чалсаңыздар болот. Двухскатный экен. Дагы бир сапог, 89-жылкы, үч объем, 7-8 расход, 380 000 дейт. Есть вариант. 709 71 21 33 номерине кайрылсаңыздар болот. Жанында дагы бир сапог турат, бирок маалымат баракчасы көрүнбөйт. Спринтер TDI, 98-жылкы, механика, 2,9 объем, 8-10 расход, спальник раскладной дейт. 11 000 доллар сурап атыптыр. 704 67 75 44 номери. Двухскатный экен. И жанында отурат, бирок маалымат баракчасы жок экен. Силер менен Ысык Көл онлайн ютуб каналы болду. Биздин каналга катталып, комментарийге сунуштарыңарды жазганды унутпаңыздар, лайк басканды унутпаңыздар, поддержка кылып туругула. Биз болсо жаңы видео тарткан кеттик. Азыр жеңил унааларды тартабыз экинчи бөлүмүндө. Саламатта калыңыздар.